Замандаштар, ассалам алейкум! 2 август, мына Солярис 1.4, 2017 жылкы чыгарылган келип калды. Машина каралып айдалыптыр, туугандар, эч канча болуптур. Таксиге чыкканда пробеги 296 000 экен. Протектилери жакшы, эки желтый ДТПсы бар. Родной окрас дегендейчи, мына полный родной окрас. Мына бампер алмашылыптыр, көрүп атасыздарбы, кичине отличать этип атат цветтери дагы, анан фарлары дагы жанагындай наклейкалары бар экен дегендейчи. О, наргыны карагыла, аппак турат. А наклейка деп эмне дейт, названиясын бир жазып койсоңор, брон дейби. А протектилери мына ушундай, туугандар, недавно эле коюлуптур да. Ушул жерини кичине легировка кылып коюп аткан жери бар экен, көрүп атабыз. А машинанын турган жери ошо экинчи жанагы желтый ДТПсы, ушул жерден кичине портер өткөндө чийген экен, ошондой, туугандар. А так калган жагы, кузову жакшы. Эки электро көтөргүчтөрдү, алдыңкы эки терезелер дегендей, обогрев зеркал дегени бар, мультируль дегендей. Мына көрүп атабыз, туугандар, жанагы вин кодун көрүп аласыздар. Мына машина издеп жүргөндөр сразу эле скриншот кылып эле жана кылсаңыздар. Эва ковриктерде, пробеги 296 000, лишний чек-мек, анан мынасы жок. Мына ключту буралган бойдон турат. Видеорегистратор калат деди. А салондун ичи приятный, таза жанагы экен, карап миниптир да, кыскасычы, чийилген, тытылган салон эмес да. Кызыккандарга чалып, жөнөтүп, жана кылып бересиздер. Боло турган баасы, туугандар, тоготор жери, колго тийишин эле айтып калабыз, 660 дейт. Реально ала тургандар болсо, кичине түшүп берем, иним дейт. Анан коюп берүү, алмаштыруу жолу, насыяга иш кылбайбыз дейт, только акчага алмаштырабыз дейт. Чала бересиңер, туугандар. Машина ушул Москва бойлоп жүрөт, запрет, штраф штрафы жок. Ушул өзү да сразу өткөрүп аласыңар. Анан номери бул жанагы калат, туугандар, алып калат экен. Бул кум дегени, бул өкүл ата деген имиш. Ошого мунун өзүнүн кардары бар экен да, сураганы бар экен, ошондой. Чала бересиңер. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн, кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.